Саламатсыздарбы! Бүгүнкү сабакта белгилүү инсандар тууралуу сүйлөшөбүз. Лексикалык минимум. Белгилүү инсан, мыкты адам, чыңдоо, жетим калуу, башоту менен кирүү, мамлекетти түптөө, ийгиликке жетүү, жетишкендиктерди көрсөтүү, өрнөктүү өмүр, чыгаан саясатчы. Жалпы өткөн чак. Ган мүчөсү жалпы өткөн чакты уюштуруучу мүчө. Мисалдар: Байдылда Сарногоев кыргыздын белгилүү акыны болгон. Жусуп Абдрахманов 1918-жылы кызыл гвардиячылардын катарына кирген жана Жети Сууда совет бийлигин чыңдоого катышкан. Сиздерди кыргыз мамлекетинин түптөөчүлөрүнүн бири Жусуп Абдрахмановдун өмүрү жана ишмердүүлүгү менен тааныштырабыз. Тексттеги этиштин чактарына көңүл буруңуздар. Жусуп Абдрахманов. Жусуп Абдрахманов 1901-жылдын 28-декабрында Каракол уездинин Чиркей айылында төрөлгөн. Атасы болуш болуп, 1916-жылдагы көтөрүлүшкө катышкан. Ата энеси жана жети бир тууганынан ажыраган Жусуп жана иниси Токо томолой жетим калышкан. Ал 1912, 1915-жылдарда Сазановка кыштагындагы орус тузем мектебинде окуган. 1916-жылы эл менен бирге Кытайга качып барган. 1919-жылы Верныйдагы командирлик курстан, андан кийин Ташкенттеги аскердик жогорку мектептен окуган. 1918, 1919-жылдарда Түндүк Жети Суу фронтунда ак гвардиячылар менен салгылашкан. Ден соолугуна байланыштуу демобилизацияланган. 1919-жылдан баштап ал партиялык советтик курулушка баш оту менен киришкен. Жусуп Абдрахманов кыргыз мамлекетин түптөгөндөрдүн башында болгон. Ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты. Кийинки сабакта жолугушканча бар болуңуздар.